Ассалому алейкум, урматтуу YouTube жана Instagram көрүүчүлөр! Биздин баракчага келген суроолордун көпчүлүгү максат тууралуу болуптур. Тагыраак айтканда, элдин максатка болгон түшүнүгү кандай жана мамилеси кандай, ошолор тууралуу болуптур. Ушул суроону ушул теманын ээси болгон, көптөн бери изилденип окуп жүргөн жеке инсандык өнүгүү тренери, арабист жана филолог Үмүтали Кудайберди уулуна берсек. Ассалому алейкум, урматтуу Инстаграм, Ютуб көрүүчүлөр! Суроого жооп берсек, элдин максатка болгон мамилеси, максатка болгон түшүнүгү талаптагыдай эмес, канааттандырбайт, жетишсиз. Анткени максат диндин, илимдин, адамзаты бир канча жылдан бери топтоп келаткан турмуштук тажрыйбалардын негизинде коюлат. Ошол себептүү биз канааттандырбайт деп айтабыз.